Кайрадан сиздермен Next2 телеканалында хэштег долбоору старт алды. Бүгүн сиздердин кызматыңыздарда студияда мен Жодар Бузумов. Арыбаңыздар, биз менен болуңуздар. Анткени кызыктын баары алдыда. Бул жумада социалдык тармактардагы топ жарган, эң эле позитивдүү, кеңири талкуу жараткан окуя, видео, сүрөттөр менен сиздерди тааныштырабыз. Белгилей кетсек, активдүү Facebook колдонуучусу журналист Дайырбек Орунбеков буга чейин интернеттеги аттуу баштуу инсандарга ыр кесе уюштурган эле. Ал өз сөзүндө: «Ким президент болсо дагы, Кудай жүрөгүнө ыйман, дилине тазалык салсын. Алар үчүн урушуп талаша бербей, ыр кесе кылалы» деп баштап берген эле. Анда сиздер менен чогуу тыңдап көрөлү. Айлы түн түнкүсүн сен жанымда жүрчүсүң, каткырып мен күлгөндө сен да кошо күлчүсүң, каткырып мен күлгөндө сен да кошо күлчүсүң. Мына достор, жигитке 70 өнөр аздыклат деп койчу эле. Мындан ары аттуу баштуу инсандарыбыздын эл билбеген өнөрлөрүнө күбө болуп турабыз. Бул жумада Спутник Кыргызстан маалыматтык агенттигинин сүрөтчүсүнүн айт намаз учурунда байкатпай тартып алган сүрөтү социалдык тармактарда чоң кызыгууну жаратты. Ал сүрөттөн намазга жыгылган момун мусулмандарды көрүүгө болот. Бирок эң кызыгы, атайын айт намазга келгени менен эл саждага жыгылган убакта кичинекей бала көк асманды таң калуу менен тиктеп турганын байкоого болот. Ал эми көрөгөч сүрөтчүнүн карабайсыңбы ушуну да байкап тартып алганын. Дагы бир Асанбек Пазыл аттуу Facebook колдонуучусу өзүнүн баракчасына кандай сонун керемети. Түштүк кореялык блогердин Кыргызстан тууралуу тарткан сүрөттөрү азыр дүйнө жүзүндө учуп жүрөт деп жазып калтырган. Сүрөтчү жана жазуучу Джон Оким Кыргызстанга арнап бир нече макала жана фоторепортаж чыгарган. Ал Кыргызстандын табияты уникалдуу жана эстен кеткис деп жазган. Анда кыргыздардын турмушу, салт санаасы менен бирге өзгөчөлүктөрүн баяндаган. Джон Оким өз сүрөттөрүндө Жумгалдын жайлоосунан, Соң Көлдөн, Үкөк Көл жана Токмок шаарынын кооз жерлерин сүрөткө тартып алган. Андан тышкары Кыргыздын улуттук суусундуктарын керемет деп атап, анын тарыхын, кантип жасалары боюнча да өзүнчө макалада жазган. Джон Обайке, чоң рахмат. Чындап эле биздин өлкөдөгүдөй сулуулук эч бир мамлекетте жок болуш керек. Дагы бир социалдык тармактарда позитивдүү видео жарыяланды. Ал кызыкта студияда орзырын тим эле ийине жеткире ырдап жаткан жигитти көрүүгө болот. Анда чогуу тыңдап көрөлүчү кандай ырдап жатканын. Үнү жок болсо да аракетине баракелде. Ал эми бул жигитке канча өнөр аздыклат деп ойлоп каласың. Интернеттеги YouTube каналына Сезбек Искеналиевдин «Мына минтип, мына минтип» деген ырына айылдагы апалар биди тытып жаткан видеосу жүктөлгөн. Ошол видеого кезек берели, достор. Чынында эле мына минтип, мына минтип билет деп салыптыр го чиркиндики. Шаарга мастер-класска чакырыш керек болуп калды окшойт апаларды. Үйрөнүп алалы мына минтипти кантип билеш керек экенин.
Социалдык тармактарда колунан көөрү төгүлгөн устанын ойлоп тапканы жарыяланды. Ал видеодон кадимки эле мештин заманбап түрүн көрүүгө болот. Интернет колдонуучулары бул туурасында отунга эконом, көчүп конууга ыңгайлуу окшойт деп ойлорун жазып калтырышкан. А мен шаардыктарга айтат элем, силер да ушундай мешке заказ бергиле деп. Светибиз тез-тез өчүп турат эмеспи? Эгер кокус свет, газ жок болуп калса, бул меш жардамга келет да, чынбы? Дагы бир видео YouTube каналда топ жарды. Бул тамаша болсо, кадимки эле Агыргөө Сити деген шаардын ичиндеги көчө баласы Йоманын дәң-дәң-дәң деген тамашасына окшошуп кетет экен. Видеого кезек берели да, андан ары сөзүбүз уланталы достор. Не мы такие. Жизнь такая. Хозяин, сюда! Я здесь хозяин. Слушай сюда, фраерок. Открыл автомойку, делаешь лабе, а с хорошими людьми не делишься. С сегодняшнего дня 50% дохода будет наши, понял? Я сейчас в полицию позвоню. Не надо в полицию звонить. Нет, я сейчас в полицию позвоню. Брат, не надо в полицию звонить. Я тебе говорю, я сейчас полицию вызову. Пожалуйста, не звони в полицию. Тогда валите отсюда, черти. Ребята, походу, 90-е закончились. Все терпилами стали. Валите, я сказал. Эми буга эмне дейм? Ал эки алына жараша иш кылса болмок дейт элем. Nextv'ning көрөрмандары, сиздер дагы ушундай кызыктуу окуя видео тамашаларга күбө болсоңуз, анда биздин 0778-85-10-01 WhatsApp номерине билдирүүңөрдү калтыргыла. Биздин берүүлөрдү Facebook, Одноклассники, Instagram, YouTube'тан Nextv деп издесеңиз табасыз. Жашооңуздарда жалаң гана жагымдуу окуялар көп болсун деп, мен сиздер менен коштошпойм. Көрүшкөчө деп айтам.